Эрдик эскирбейт, жоокер унутулбайт. Улуу Атамекендик согуштун 74 жылдыгына карата Бишкек шаарында өлбөс өчпөс полктун жүрүшү өттү. Бул акцияга катышкандардын саны жыл санап өсүүдө. 6-чы рет өтүп жаткан жөө жүрүшкө былтыр 45 миңге чукул адам катышса, быйыл алардын саны дагы өстү. Чоң ата чоң апаларыбыздын эрдиктерин ар дайым эске салып, өсүп келе жаткан муунду мекенчил болууга үндөгөн акция мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековдо чоң атасы Жээнбек Пирназаровдун сүрөтү менен чыкты. Президент бул күнү келечек үчүн өмүрүн арнаган аталардын, чоң апалардын элесине таазим этүү менен бүгүнкү жүрүш алардын өлбөс өчпөс эрдигине арналарын белгилеп, дүйнөдө тынчтык, элибизге ынтымак, аманчылык каалады. Жүрүштүн катышуучулары башынан аягына чейин жеңиш ырларын ырдап, жаркын келечек үчүн жан аябай салгылашкан ардагерлерге ыраазычылык билдирип жатышты. Улуу жеңишти даңазалаган өлбөс өчпөс полктун жүрүшүнөн кесиптешим Айза Камчыбекова. Мекендик согуштун кандуудагы, капаттуудагы жыттары күн санап алыстап барат. Бирок мекенибиздин эгемендүүлүгүн, дүйнөнүн тынчтыгын алып келген ардагерлердин эмгеги эч качан унутулбайт. Мына бүгүн салткайланган өлбөс болуп жүрүшү түштүк дарбазадан старт алып, анда 70 миңден ашуун калаа жашоочулары жана келген коноктор согуштан кайтпай калган ардагерлердин сүрөттөрүн көтөрүп, жеңиш аянтына бет алды. Өлбөс полк жүрүшү Борбор калаада быйыл 6-чы жолу өтүп жатат. Таңерте түштүк дарбазадан Улуу Атамекендик согуштун 74 жылдыгына карата өткөрүлүп келген жүрүшкө мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков да чоң атасы Жээнбек Пирназаровдун сүрөтү менен чыкты. Президент бул күнү келечек үчүн өмүрүн арнаган аталардын, чоң апалардын элесине таазим этүү менен бүгүнкү жүрүш алардын өлбөс өчпөс эрдигине арналарын белгилеп, дүйнөдө тынчтык, элибизге ынтымак, аманчылык каалады. Эске салсак, президент Сооронбай Жээнбеков өткөн жылы дагы өлбөс полктун жүрүшүнө катышты. Урматтуу мекендештерим, мына бүгүн 9 май жеңиш күнү ар бир кыргызстандык үчүн ыйык күн. Биздин жаркын келечек үчүн өз өмүрлөрүн арнаган аталарыбыздын, чоң аталарыбыздын элесине таазим этебиз. Бүгүнкү биздин жүрүшүбүз алардын өлбөс өчпөс эрдигин арналат. Алардын эрдиги эч качан унутулбайт. Кийинки муундарында жүрөгөндө бул сакталат. Дүйнөдө тынчтык, элибизде ынтымак, аманчылык болсун. Өлбөс полктун жүрүшүнө жаш өтүп калгандыгына карабай согушка барып келген жана ал жерде кайтыш болгон бир тууган, жезде, тайекелеринин сүрөттөрүн кармап 94 жаштагы Галиаскер ата дагы келген. Ал жакындарын сыймык менен эскерет. Бир тууган агамдын баласы согушка кетип Конаев Закыр деген ал тиякта каза болуп калды. Анан бир тууган тайекем Сатыкбаев ким Вали. Ал болсо безбеси жоголуп кетти. Жезден болсо Казакбаев Шарпай деген армиянын сулуштетип жакшынакай келди эле. Анан эл кийин каза болуп калды бул жерде. Бул жүрүшкө кичинекей бөбөктөрдөн тарта улуу муундун өкүлдөрү да катышты. Дагы бир жүрүштүн катышуучусу Нина Васина. Улуу Атамекендик согушта 1941 жылдан согуштун аягына чейин катышкан жолдошу Александр Васин тууралуу айтып берди. Алар согуш бүткөндөн кийин үйлөнүшкөн, 55 жыл бактылуу өмүр сүрүп, 3 кызды тарбиялашкан. Мен жолдошум менен 55 жыл биргеликте өмүр сүрдүм. 3 кызыбызды тарбияладык. Жолдошум согуш талаасында болгон учурларды айтып бергенде, кыздарымда көздөрүнө жаш алчу. Биз көргөн татаал заманды эч ким көрбөсүн. Ошондуктан элибизге ынтымак керек. Дүйнөдө ынтымак болгондо гана бейкут жашоого болот. Союздук республика бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарып жеңиш үчүн биргеликте аттанышкан. Чолпонбай атабыздай жүрөгүн зотко тосгон баатырларыбыздын саны канча? Мына ушундай ата бабаларыбыздын жардамы менен 1945 жылдын 9 майы тарыхыбызда алтын тамгалар менен өчпөс өлбөс болуп жазылып калды.
Кыргызстан өлбөс полк акциясына 2014 жылы кошулган. Алгачкы жүрүшкө өлкө аймагынан 1000 киши катышкан. Ар бир жаран улутуна, динине, тилине жана саясий көз карашына карабастан катышууга мүмкүнчүлүгү бар. Өлбөс полк 9 май сайын өткөрүлүүчү эл аралык акция болуп эсептелет. Анын максаты ата-бабаларыбыздын эрдиктерин ар дайым эске салып, өсүп келе жаткан муунду мекенчил болууга үндөө болуп эсептелет. Маршал Советского Союза Чуков Василий Иванович, мой прадед. Служил под Сталинградом. 1941 жылы 3 жыл согушка катышып келген. 3 жыл согушка катышып 43 жылы келген. 43 жылы ошо бутунан жараталып жараданан кайтып келген. Это мой отец, чигринец Георгий Григорьевич. Он прошел до Берлина. У него два красных, это ордена Красной Звезды. Первый орден он получил за то, что он со своим батальоном атаковал фашистов, там 10 танков шли на них. Бул чоң атам болот өзүмдүн. Чоң атам 2-чи Беларусь фронтунда согушка катышкан, Берлиндин алуусуна катышкан. Анан кийин өзүнүн кеси болсо, жанагы айтканда пулемётчиктин ассистенти, жардамчы болгон. Анан кийин 6 бир тууган кетип, согуштан ушул чоң атам, ашым чоң атам өзү жалгыз келген. Ушул чоң атабызды аябай сыймыктанабыз, урматтайбыз, барктанабыз. Алыскы согушка Кыргызстандан көптөгөн жарандар барып, өзүнүн баатырлыктарын көргөзүшкөн. Согуш деген сөздү айтканда өмүрүн бизге арнаган ардагерлер эске келет. Бул күн бизге оңой келген жок. Албетте, бизге бул күндү тартуулаган баатырлар эч качан унутулбайт. Өлбөс полктун жүрүшүнүн катышуучулары башынан аягына чейин жеңиш ырларды аткарышып, жеңиш күнүн алып келген ардагерлерге рахмат айтып жатышты. Жүрүш жалпысынан 7 чакырымга созулду. Алгач катышуучулар түштүк дарбазасынан жүрүшүн баштап, Абдрахманов көчөсү менен түз түшүп, андан соң Михаил Фрунзе көчөсүнө келип, жеңиш аянтынан жыйынтыкташты. Албетте, аталган акция ар бир катышуучунун эмоцияларын козгоп, кубантып, согуштан кайтпай калган баатырлардын жакындары көздөрүнө жаш тагылып жатышты. Эмоциялар абдан көп. Эмоция биринчиден бул биримдик, элдин биримдиги. Биз чогуу 50,000-60,000 бир максат менен чыктык. Сый урматыбызды көрсөткөнгө. Ошонун негизинде бул абдан прям патриоттук сезимдер абдан ойгонот экен. Ошо мен чыгып кетет элем дайыма ошо мындай акцияларга, биримдик элдин биримдигиге, мындай шествияга катышып турусуздар деп чыгып кетем. Тогузунчу май улуу жеңиш күнү. Бул күн согуштун ардагерлерине таазим этип, алардын баа жеткис эрдиктерин эскерүү күн. Жеңиштин таттуу даамын таткандан бери канчалаган суулар акты, жылдар өттү. Ар бир жылы кутман ардагерлерибизди көрүп, согуш апааттарын өз ооздорунан угуп, бул күндү белгилеп жаткандыгыбыздын өзү сыймык. Өз өмүрүн берген, мекен үчүн ыйык парызын ар намыстуулук менен аткарган ардагерлерибиздин эрдиктерин унутууга акыбыз жок. Согуш отун кечкен баатырларыбызга таазим. Жеңиш күнүңүздөр кут болсун. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.